Биз болсо улантабыз, ардактуу замандаш, мынакей эфирибиздин дагы ортосуна келип жеттик. Демек, мындан кийинки убагыбызды биз келген коногубуз менен маегибизди уланталы. Албетте, бул ТРК Баткен телеканалы таңкы Баткен көрсөтүүсү сиздерге мына ушундай кызыктуу маалыматтарды жана ошондой эле рубрикаларды ар дайым сунуштап турат. Бүгүн бизде конокто болсо ушул чыгармачыл инсан, деги эле ушул өзүнүн кесибинин негизинде жана ошондой эле кошумча мына ушул биздин кичинекей балдарыбызга дагы өзүнүн кеңешин жана ошондой эле баягы кол өнөрчүлүк тарабынан же болбосо мындайча айтканда кыргыздын баягы кымыз жыттанган деп коебуз го, баягы комуз үйрөтүп ушул балдарга өзүнүн тарбиясын берип келе жаткан Баткен райондук балдар чыгармачыл үйүнүн комуз илиминин мугалими Жолболду Саттаров агайыбыз келип отурат. Агай, саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келдиңиз биздин студиябызга. Чоң рахмат. Таңкы маанайыңыз жакшыбы? Абдан сонун. Эл менен алмандашып алсаңыз болот. Саламатсыздарбы? Урматтуу Баткен облусунун, Баткен шаарынын, жалпы эле ушул ТРК Баткен телеканалынын көрөрмандары, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, көргөнүзгө кубанычтабыз. Маанайыңыз кандай? Кандай келип алдыңыз? Абдан сонун. Эртең менен ушул сиз менен байланышып, анан ушул мындай даярдыкта келдиңиз. Даярдыкта, жакшы даярдыкта келдик. Буга чейин бир күн алдың эле даярданасыз керек эмес? Биринчи көптөн бери мен силер ушул эфирге болуп чыкпай жүрөм, анан өтө бул мага үчүн жоопкерчилик болду. Себеби чалып улам сизге чалып байланышып, кандай кылабыз деп ушундай бир жоопкерчилик менен карадым бул. Жакшы. Биздин эфирибиз ушундай эркин, агай кенен олтуруп, маектешип, өзүңүздүн ушул кесибиңиз, чыгармачылыгыңыз боюнча сүйлөшөбүз. Андыктан биздин көрөрмандардын алдында өзүңүз айткандай эле ушул жоопкерчиликти сезип келип, ушул буюрса эфирибизди бир пайдалуу биздин көрөрмандарга эстей кала турган кылып өткөрөбүз. Иштериңиз кандай болуп атат? Иштерим абдан жакшы. Азыр биз иш башталды, кызуу. Эмгек өрүгүнөн чыгып, азыр иштерди баштап, жогоруда айтып кеткендей, Баткен балдар чыгармачылык үйүндө бир жылдан бери эмгектенип жатам. Жаш жеткинчектерди биз мектептен тышкары кошумча билим беребиз, үйрөтөбүз, бий үйрөтөбүз, ырдаганды үйрөтөбүз, комуз черткенди, жогоруда айткандай кол өнөрчүлүк, чеберчилик жана башка түрдүү тармактарда биз балдарды өзүнүн баягы турмушта, келечекте өзү ошол пайдасы тийсин деген өнөр үйрөтөбүз. Себеби өнөр өлбөйт, өнөр кесипке айланат деген элибизде сөз бар да. Мына ал нерсени мен ушул өзүмдүн турмушумдан дагы өзүм көрүп келатам. Себеби ушул биз канчалык балага өнөрдү үйрөткөн сайын ал бала келечекте ийгиликтүү инсан болуп жетилет экен да. Ошол тармакта иш алып барабыз, азыр Баткен балдар чыгармачылык үйү. Анан өзүңүздү сизди буга чейин билебиз, баягы университеттерде дагы мугалим болуп иштедиңиз. Кесибиңиз боюнча өзү мугалимсиз, Кесибим боюнча мугалиммин. Азыркы учурда эми баягы жан дүйнөңүз ушул чыгармачылыкка тартып, мына ыр жазып, ырдап чыгып атасыз. Кандай, эмне түрткү болду? Же сиз деле өзүңүз бала чактан ушинтип музыкалык мектептерге, баягы кошумча сабактарга катышып жүрдүңүз беле? Расул мырза жогоруда мен айтып кеттим. Өнөр тууралуу айтып кеткендей, биз баардыгы ушул тарбиябызга карайт экен да. Биз баягы бала кезде космосту кыялданат экенбиз, бирок тарбиябыз башка болгону менен космосту биз багындыра албай калат экенбиз да. Ошондуктан мен ушул кыргыз эли кылымдарды караткан бир ооз сөз менен, макалы менен бүтүндөй бир жашоодо, турмушту айтып койгон экен да. Ошону биз мында жашап өткөн сайын биз аңдап, билип, баалап калат экенбиз. Уядан эмне көрсөң учканда эмнени ошолосун деп коет. Анан мына ошол мен уядан алган тарбиям. Мен атам музыкант болгон, Саттаров Омурзак Саттарович, ыр жазган. Ушул Лелек районунун Мурас айылында, азыр Мурас болуп болду, ушул өмүрү бою ошол айылда балдарга музыканы, билимди үйрөтүп келдим.
анан Рысбайдын шакирти болгон, Байдылданы сүйүп жаттаган ошол нерселер үйдө тынбай жаңырып тургандыктан анан мен дагы ошол тармакка жакынмын да. Бул нерсени мен атамдан алган тарбия деген ырымды айтып кеткенмин да. Мындай деп айтканмын да. Угуп жүрүп Рысбайдын обонун, угуп жүрүп Байдылданын ырларын, жан дүйнөмө алып баарын ошонун өткөн менин балалык кез жылдарым. Анткени атам Рысбайдын шакирти. Байдылданы кумир кылып тутуп жаттаган, ырдай берип, айта берип алып ар күнү жан дүйнөмө бүт сиңирип таштаган. Байдылданын ырын уксам нурданам, жакшы көрөм Рысбайдын обонун. Ал таасирден улам мен да ыңыр жазам, ал таасирден улам обон созомун. Ырын ырдап, ырын окуп айлында, атам азыр 70-тен ашкан кез, кадимкидей үйдө Рысбай Байдылда дал окулуп, дал ырдалып жаткан кез. Эл айткандай эмне көрсөм уядан, дал ошону учкан кезде аламчын. Рысбайдын Байдылданын ырларын кулагына куям мен да баламдын деп жазып кеткем да. Азыр эми атам рахмалы болуп кетти. Ошондой болсо дагы мына ушундай бир ошонун жолун улантып, ошонун ушул себептен мен чыгармачылыкка жакындап калдыңыз. Демек атаңыз жакын экен, анан атаңыздын өзүнүн айткандай жолун жолдоп чыгармачылыкты тандадыңыз. Жакшы. Бул негизинен канча азыр өзүңүздүн репертуарыңызда чыгармалар бар? Репертуарымда азыр бир 10дон ашуун чыгарма обондук ырларым бар да. Азыр эми мындай бир жарык көргөндөрү, элге тартууланып калгандары. Былтыркы 25 жылдыктын алдынан мен Баткеним деген ырымды жаздырып келдим. Өзүңүздөргө маалым, ошо чоң 25 жылдык чоң деңгээлде уюштурулду. Ошондо биринчи жолу мен сахнада, чоң сахнада ошол ырымды аткардым да. Андан сырткары Баткен мамлекеттик университетинде иштеп жүргөндө Батмонун вальси деген ырым жарык көргөн. Сөзү дагы обону дагы өзүмдүкү. Onu Сүлүктүдөгү кесиптештерибиз иштеп чыгып, анан бүгүнкү күндө Кызылкаяда Гүлмира Курбаналиев кызы деген эчеке оттон соң ырдап жүрүп, сырткары мектебим деген балдар мектепте иштеп жүрүп, ошолорго ырларды чыгарып жүрөм эми. Андан сырткары дагы бир ошол 10дон ашуун болуп калды да эми репертуарда. Демек сиз обончу дагы, аткаруучу дагы экенсиз, Ооба, өзүм аткарып, анан ошол обончулук жаатында дагы өзүмдү сынап көрүү максатында ал дүйнөгө дагы баш багып олтурам да. Анан ушул поэзия дүйнөсү, музыка дүйнөсү, ушул дүйнөнү бир кезип келейин деп. Керемет дүйнөдө ушул керемет дүйнөнүн бир ырахатын алайын деп жүрөм да. Бул сизге шык ушул балдар чыгармачылык үйүнө келгенде пайда болдубу же буга чейин эле бар беле? Азыр мен жогоруда айтып кеттим, ырчыл ошол атамды көрүп, атам 40 жашынан баштап ыр жаза баштаганчы. 40 жашта мен ушул мектепте окуган 5-4 класс окуучу мезгилимде анан ошол мезгилден эле обончулук бар экен деп койдум да. Мен ошондо жеңиш күнүнө арнап ыр жазып, анан ошол обондогон чыгарып, ушундай кылып жүргөн экенмин дейм балалык эмеде. Анан ошону акырын анан студенттик бурактарда ыр жазып жүрдүм. Анан ушун улам жазып, азыр эми катуураак киришип атасыз. Киришип калдым эмичи. Катуураак даамын мындай жакшыраак билип калдым. Окшойт да. Ушул. Үйдөгүлөрдөн колдоо кандай болуп атат? Үйдөгүлөрдөн абдан колдоо жакшы. Атам өтө сөзгө чебер инсан эле. Ушундай бир ыр жазсаң же кандайдыр ийгиликке жетишсең, абдан демшик берип жиберет эле да. Колдоп жиберет эле. Анан кайрадан ошол нерсени өркүндөтүп, өстүрүп кеткиң келет эле. Анан ошол көпчүлүк тааныйт да мени бүгүнкү күндөчү облусту. Көп адамдар, мен тааныбаган адамдар тааныйт. Көрсө ошол атам аркылуу. Атам барган жерде мен улум аты жол болду. Ырдайт, ырдап бер деп, ырдатып. Ушунан анан жанагы көпчүлүк анан азыр бүгүнкү күндө бир тукандарым, үй бүлөмдөн инем,
Тіпті менен дагы энем дубасын берип, ушул эфирге чыгат экенсиң. Эфирден айтып коеюн, ыраазычылык билдирип коеюн. Энеме көрүп отурат. Кайсы жактан көрүп атат бизди? Ушунда Лейликтен, Мурастан, Мурастан көрүп отурат. Биз дагы салам айтабыз энебизге. Көрүп аткан болсоңуз, мына уулуңуз биздин студиябызда отурат. Кудай буйрса, эгерде ой пикириңиздер болсо, сөзсүз түрдө бизге дагы жазып койсоңуздар болот. Эми агай, ушул кайсы аспаптарда өзүңүз ойнойсуз? Мен эми ушул комузду атам аркылуу үйрөнүп, анан ушу аккордеонду чертем эми мындай өзүмдүн эле деңгээлимде, өзүм ырдаган, өзүм кызыккан, өзүмдүн деңгээлимде гана чертелем да, бирок музыкалык эмем ушу аккордеонду чыгарып жатам, ондо аккордеонго салам, андан кийинки деңгээлдерге өтүп ушинтип жүрөм да. Ушул негизги эки аспапта чертем. Анда аккордеонду колго кармайт окшойсуз эми. Кармап биздин жалпы көрөрмандарыбызга мына ушул таң эрте биз менен чогуу ырыскыны бөлүшүп, кенен чай үстүндө отуруп аткандарга бир сизден анда бир жагымдуу чыгарма болсун. Кайсы чыгарманы кайтып бересиз? Азыр атам менен энеме деген ырым бар эле, ошону биринчи баштап берейиксе, атанабыз. Автордук чыгармабы же? Автордук чыгарма, ооба, сөзү дагы обону дагы өзүмдүкү. Бир аз аккордеонду адашып кетсем кечирип коесуздар. Бир тобу болуп калган эми булардын биринчи жолу ушул эмеде жаңырып атат. Эксклюзив. Баракелде, чоң рахмат, бар болуңуз.
чачымды тарасам да тарабасам да, көзгөнү карасам да карабасам да, бир гана апам мени чаңып кетпейт, бир гана апам кебин таанып кетпейт деп Бекердин саптарында айтылбаса керек, ардактуу көрөрмандар. Жалпы эле ушул бизди көрүп отурган мынакей ата-энелер бизге апаларыбыздын урматына жагымдуу музыкалык чыгарма болду, ардактуу көрөрмандар. Сиздер бизди түз эфирде көрүп жатасыздар. Мындай эфирибизди, маегибизди улантып берелим. Негизинен агай кайсыл тематикадагы ырларга көбүнчө басым жасайсыз? Эми бойдок болгонуңузда эми жалаң гана баягы репертуарда сүйүү жөнүндө болуп кетиши мүмкүн эле. Азыр эми кандай сизде? Ооба, эми сүйүүгө дагы каралган немелер бар. Азыр негизги ырларымда басымдуу бөлүгү патриоттук тема. Себеби ушу ата-энебиз бизди айылда өстүрөт экен. Биз кандай гана жерде жашабайлы, ошол жер биз үчүн өтө мындай бейиш, өтө бир мындай алмашкыс жер экен да. Анан ошол жер бизди чоңойтот экен, өсөт экен. Ошол жерде өскөндөн кийин ал жерге биздин мындайча айтканда бересебиз болуп калат экен да. Биз карыз болуп калат, карыз катары биз ал жерди жер үчүн мындай ушундай түшүнөм да мен, ал жер үчүн кандайдыр бир туулган жер үчүн кандайдыр бир таман бир нерсени жасап бериш керек да. Чоңойтот да ал сени. Бир нерсени үмүт кылат. Биздин балдарыбызды чоңойтобуз, кийин чоңойгондо бизди багат. Же болбосо биз жетишпеген ийгиликке жетишет бул балам деп. Анан айылды сагынуу деген ырымда мен буну белгилеп кеткенмин да, ушул ырды окуп берүүгө уруксат. Болду. Эх айылым, сенде өттү жаш чагым, эрезеге жеткирдиң сен таптадың, чоң мекендин жүгүн тарт деп жетелтип, чоң дайранын агымына таштадың. Уч кыйырысыз сен жөнөткөн чоң мекен, уур тепкиге алат моюн бербесем, канча жолу кайрып буттан чалбасын, кайра турам сенден алган дем менен. Эх айылым, азыр алыс жайдамын, эң ташыган жериндемин дайранын, эңсегенин көксөгөнүң берүүгө минтип белди бекем байладым. Жаман уулуң мөдүрүлдү, кетилди, жаштык кылды, ойноп күлүп эсирди. Чоң дайрадан ары бери согулуп, чоркок балаң болоттой курч жетилди. Билем сенин улуу бийик максатың, бул максатты мага милде такташым. Таптап мени чоң дайрага таштасаң, сени ааламга керек таңтап ташташым. Эх айылым, сенде өткөн жаш чагым, эң сепсени кылгырууда жаштарым. Куса болуп турам бүгүн өзгөчө, көздөн учуп тоң сууңдаштарың. Баргым келип турам бүгүн өзүңө, бирок азыр сенден алыс жактамын деп. Ушул ырсаптарымда айткандай, мени таптап чоң дайрага таштап атат да энди мага деп, мен эми туулган жерди бир ааламга таңтап ушу коеюн деп. Эми көпчүлүк ырым ушундай бир патриоттук темада, туулган жер, лейлегим, баткеним, кыргыз жерим деп ушундай мекен темасына көбүрөөк кайрылып кетем. Азыр ырыңыздын саптарында байкап турсак, ушул айылды сагынуу, ушул бир сагынганда бир чыккан өшөйт ырыңыз, илхам кайсыл убакытта келет сизге өзү негизинен? Эми илхам ар кандай учурда келет да. Илхамды кээде издейсиң, китептерден көрөбүз, акын жазуучуларды окуйбун, огончуларды угамын дегендей ушундай бир учурда, же болбосо күтүүсүз эле жерден ушундай бир сени менен сүйлөшүп отурган жерде ушундай бир келип калат да. Эми аны так бир мезгилде келет айта албайбыз. Айтыш кыйын анычы. Анан ошол нерсени мурдараак кийинчерээк жазып коермун деп коюп жүргөн учурлар. Азыр эми түнкү саат 2-де келип калса да уйкудан туруп жазып коюп ушундай бир эмеге өттүм. Себеби убакыт эме экен, убакыт өтүп кете берет экен да. Тез эле өтүп кетет. Мен ырдымдан окуп кете беремби? Окуп кетебиз, абаларларыбыз бусады. Убакыт демекчи ушундай убакыт ушундай нерсе экен да. Мен убакытка мындай кайрылып көрдүм да ырымдачы. Мындай дедим Расул мырза. Базар ичи кобурашмай жолуккан. Балам менен мен да жүрөм адам көп. Кадимкидей жетелейм деп кол сунсам, колун тартты балам өзүм басам деп. Эх балакай, сен чоңоюп кеттиңби дедим. Балам азыр кичинекей балам азыр мектепти бүттү.
Чоңоюп кетти да жетелетпей койду. Бара жатам жалын жүрөк толкунду, бактуу көчө кыз келинге суктана, алаңгыча узун бойлуу олбурлуу аяшата кандайсыз дейт бир бала. Эх жаштыгай ушунча тез өттүңбү деп. Мен балдарым кыз келинге суктана турган болуп чоңоюп кетти. Убакыт өткөнү да бул. Турмуш билдирип атат. Күнү келип бирөө менен күндүзү кезикмекмин өткөрүп күн айжылды. Барсам мага чакырат деп бир киши, бир балакай үйгө карай кайрылды. Жигит эмес киши болгон турбайымбы? Жора жолдош жолукканда тез эле жылып барам улам төргө жакындап. Бата босогодо чай куйчу элем кечеле бата берчү кезек келет такымдап деп улам. Убакыт өткөн сайын төр жакка өтүп баратасыз. Ошондой болот экен да, бул убакыт көрсөтүп коет экен да, ошондуктан ошол эми убакытты туура пайдаланып жатам азыр. Өзү негизи айтып атат, убакыт деген учкан куш дейт. Эми учкан кушка салыштырат экенбиз, бирок убакыт кайтып келбейт. Учкан куш кайтып келиши мүмкүн экен да, эми убагы менен да. Жакшы, мына өзүңүздүн ырсаптарда далилдеп турат. Албетте сөзсүз түрдө сиз айткандай эле көз ачкыч эле өзүңүз айткандай балдарыңыз өзүн басам закончилендүү турмуш ушундай болуп калат экен да. Өзүңүз айткандай босогодо мурда чай куюп жүргөн болсоңуз азыр эми төрдө бата берип аткан убактагы мына ардактуу көрөрмандар, ар бир биздин көрүп аткандарга дагы айталым, убакыттын ушундай азыр агайыбыздын ырсаптарында далилдеп тургандай эле убакыттын өткөнүн сиз байкабай каласыз. Сөзсүз түрдө өзүңүзгө жаш болгонуңуз менен айланаңыздагы ошол балдардын тез жетилип жатканын байкасаңыз, демек мен дагы улгайыпмын деген дагы ойлор келсе керек менимче. Жакшы, сонун баягы турмуштан чын эле алынган ырсаптарда булар ушул баштан өтүп жакшы. Жолболду ага, сизди көрүп жатабыз, өнөрүңүз өркүндөй берсин, чыгармачылык ийгилик каалайбыз деп бизге 842 абоненти билдирүү калтырган экен. Нурмат деген жигитибиз. Чоң рахмат, ийгилик каалайбыз сизге дагы. Азыр ага эми болот, мен бир тууган эмем. Азыр эми ушул сиздин буга чейин эч жерден кете элек ушул эксклюзив телеканалдардан кете элек чыгармаңызга кезек берели деп турабыз. Бул Лейлик жөнүндө аткарган чыгармаңыз экен. Азыр ага дагы кайрып келебиз. Кандай жаралып калды эле, кантип тартып калдыңыз? Азыр биз дал ушул Жолболду Саттаров агайыбыздын ушул Лейлик аттуу чыгармасын көрөлү дагы, андан кийин маегибизди улантабыз. Клип жөнүндө маалымат берип коесуз. Asman kiregen, ak möngülü tolurum var dürküttün ögön. Bigas kazolurum var sanat jetpegen. Seni dağıtlarım oylurum var leylegim menin. Tuğulgan jerim, dartıma daba. Daryağındın susun akkan dalaylar sağa. Göz arkışıp suğun artkan törüngde iştey. Töbödön gün nurun çaçkan leylegim menin. Tuğulgan jerim, leylek menin. Kindi kanım tamgan jerim, leylek menin. Canna kubat algan jerim, bilem sende jer jok ekenin. Bütenürge dağda bötönün, karanından kağılayım keremekli biçim ekenin. Жигити балбан, намыс коргоп мөрөй алган кыздары чебер. Килем согуп сайма сайган элиң эмгекчил. Колдорунан көрү тамган лейлегим менин. Туылган жерим, чыгандары бар. Разак оттой теңдик курган кырандары бар. Садык оттой нердик кылган таланттарга бай. Даңкы дүйнө багындырган лейлегим менин. Туылган жерим, leylek menin.
Жолболду Саттаровдон Лейлек аттуу чыгарманы көрдүңүздөр, ардактуу көрөрмандар. Лейлектик бир туугандар бар болсоңуздар, салам деп жазып койсоңуздар жакшы болот. Же болбосо агайыбызга сурооңуздар болсо, сөзсүз түрдө жооп бергенге аракет кылабыз. Карамагыбызда да 5 минут убактыбыз калды. Ушул аралыкта агайдын дагы соңку өз калеминдерине таандык чыгармаларды жана музыкалык чыгармаларды окуганга дагы убакыт берели. Кайсыл чыгарманы даярдап турасыз агай? Кайсыл ырларды окуп берсем экен деп отурганан акыркы кече жакында жазылган ырым бар. Адам өзүнөн өзү бир отчет алып туруш керек. Өзүн күзгүнөн карап туруп, сен кимсиң, сен кандай деп мындай күзгүнөн өзүңдү баалап турушуң керек деп айтылат го. Анан өзүмдөн өзүм отчет алдым да, мен Расул мырза. Жолболдунан алып атам да. Турам өмүр дептериңди барактап, атаң көрүү ырбектери бар аппак. Жазылбаптыр мактанаарлык жакшыңыр, жырга ойноп, күн өткөрүп шарактап. Макулда эле бала кезиң балада, таңдан кечке кылган ишиң чалада. Оюн менен жыргал менен алыпыраак, өтсүнбейли ак улуттуу караба. Ал 18 жаш, 25 жаштарын, кырчын кесал улонгон акчалын. Акыл жетик күчкө толгон мезгилди ардактабай кур кетирип таштадың. Андан өтүп 30 жашты ыктадың. Азыр ментип кычыраган 40тасын. Өмүр дептери дале ырга жар деген өтө уят, мунун эч ким укпасын. Тек кетирбей убакыттын азыркы, талыкпастан арбын, тыкан, жазырды. Сынчы болот, ырчы болот окурман. Сүйрөп салат сезимдери азырды. Ырлар болсун чаңкаганда ичериң, ырлар болсун аппак таңда күтөрүң. Жалкоолукка жолдош болуу эмгектен жарык көрсүн жакшы жазган китебиң. Мокобосун койкоңдогон каламың, мүнөтүңдү кур кетирбе талабым. Дептериңди 60та барактап, дал ушундай кайра отчет аламын деп койдум. Баракелде. Алла жеткирип 60 жашта дагы. Буюрса. Отчетум менен келем. Отчет менен ушул эфирде сиз менен ушул калаанда Жолболдогу отчетуңузду бериңиз деп ошол күнгө жеткирсин дейли. Рахмат. Азаматсыз. Баягы Мекен бага эмне кылды дебиз, Мекенге эмне кылдык деген сыяктуу эле. Ошол сиздин ушул аралыкта өзүңүз сөзүндө айтканда отчет алган убагыңыз экен. Демек, азыркы ушул алган отчетуңузга өзүңүз канааттандыңызбы? Эми канааттанбай жатам да. Канааттанбай айтып жатам да өзүм. Убакытты кур кетирбе, сага талап коюп атам. 60та дагы отчет алам, жарабайт деп жатам да бул жерде. Ошондуктан жанагы дагы иштеш керек, аракет керек. Катуураак иштеп жатам да өзүмө. Кеңзаганда жогоруда айтып калдым го. Сүйгүрларга дагы кайрыласызбы деген. Сүйгүрларга сөзсүз бул сүйүү бул бир керемет бир сезим да кылдаган. Сулуулук, сүйүү ушул бир күйгөн сактап турат дейт. Ата-энеге болгон сүйүү, Мекенге болгон сүйүү, балага болгон сүйүндүрүү көп деңиз. Бул дүйнөнүн мындай адамды мындай жакшы жакка тарбиялайт да, жакшы болгонго үндөйт. Ошондуктан Карлык ачым деген бир ыр чыгарган эди, о сөздү дагы оңдогон өзүмдүкү. Автордук чыгарма? Автордук чыгарма. Sezim sana avuçtu, sessin çiğ
Ay bilinsin asmandağı, acarım yükümlü aktan dağı. Sırlarıma sözüm gitti, sararına pancanı bassan dağı. Yaynalan nazikli, civarı tatlıgan katsan dağı. Gözlerimde temiz yanar, önümde sıkırsan katsan dağı. Sözüm sağa ağır uçtu, sesim çizgili sağır uçtu. Ay çırayım ağırlanan, ardağım yürektim darkın uçtu. Ülal sağa ağır uçtu, ruhum güce pek sağır uçtu. Fahretlerim ağırlanan, kımbatın yürektim darkın uçtu. Kımbatın yürektim darkın uçtu. Ey barakelli. Кол чагалар болсун, ардактуу көрөрмандар. Эфир артында көрүп аткандар, бизден дагы ушул Рызак шаарынан билдирүүлөр жасап аткан биздин көрөрмандардын баарына рахмат айтабыз. Буюрса, албетте сиздердин сунуштарыңыздарда кийинки эфирибизден эске алабыз. Балдарым экөөнүн дагы иштерине ийгиликтүү болсун деп бизге 760 абоненттерди билдирүү калтырат. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Кала тилегиңиздер үчүн бизден дагы сиздерге чоң ыраазычылыгыбызды айтабыз. Агай убактыбыз дагы ушу соңуна чыгып бара жатат. Эми ырсаптарыңызда айткандай эле эми 60га чейин эмес, эртерээк дагы бир жаңылыктар менен болсо келип турасыз деген ойдобуз. Эфирдин соңунда сизге эркин микрофон берели. Айта турган сөзүңүз болсо айта алсаңыз болот. Чоң рахмат, Расул мырза. Сиздердин жетекчиңиздер Сабыр Алтынмомунов. Анан жеке сизге бул жерде жалпы коллективдериңиздерге ыраазычылык билдирем. Ушул колдоп, ушул эфир аркылуу менин чыгармачылыгымды окурмандарым, көрөрмандарым менен ортобузга көпүрөөк түзүп бергениңиздер үчүн ийгиликтер боло берсин. Буюрса, эми талай жолу келүү максат, ниеттер бар. Жакын аралыкта дагы ушул жаңа жогоруда айтып кеткен Баткеним деген чыгарманы, дагы бир топ чыгармаларыбыздын клип кылайык деген ой максаттарды коюп жатам. Буюрса, сиздер менен эл аркылуу, сиздер аркылуу эл менен тез жолугуп турабыз. Сөзсүз. Элибизге аманчылык каалаймын. Баткенибиз өнүгүп өссүн. Абдан кубанарлык иштер болуп атат өлкөбүздө. Кут кылсын бардыгыбызга. Эң негизгиси ден соолук, тынчтык, амандык болсун. Чоң рахмат сиздерге. Сизге да чоң рахмат. Ыраазычылык айтабыз. Сөзсүз түрдө ушул Баткен УТРК Баткен телеканалы ар дайым ушул чыгармачыл инсандарга, сиздерге окшогондорго биз дагы колдон келишинче жардам бергенге аракет кылабыз. Эшигибизди көрүп алдыңыз. Өзүңүз айткандай эле эксклюзив чыгармаларыңыз, клиптериңиз тартканда сөзсүз түрдө биринчилерден бул бизге алып келиңиз. Сиздин көрөрмандарыңызга биз сөзсүз түрдө тартып беребиз. Ийгилик анда агай. Сизге келипиңизге рахмат. Ыраазычылык айтабыз. Ардактуу көрөрмандар, ушу менен бүгүнкү 28 август күнгө алынган УТРК Баткен телеканалындагы таңкы Баткен көрсөтүүсү дагы сапарын карытты. Бүгүнкү эфирибиз сиздерге жаккан болсо анда биз максатыбызга жеттик деген ойдобуз. Жалпы эле бизге смс билдирүү жазып аткан көрөрмандарыбыздын ичинде ушул Лейлик районунан жазып аткан биздин көрүүчүлөргө да бизден чоң саламыбызды кабыл алып коюңуздар деген ойдобуз. Биз сиздер менен алдыда майрамдык чыгарылыштарда да көрүшөбүз деген ойдобуз. Ардактуу көрөрмандар, сөзсүз түрдө бүгүнкү эми иш күнүңүздөр көңүл улансын дейли. Аты жөнүм Расул Акматов, алып бүгүнкү кызматыңыздарда болдум. Жана ошондой эле оператор Бексултан Карабаев болду. Жана ошондой эле биздин режиссер эжекебизге да чоң ыраазычылыгыбызды айтабыз. Коштошобуз. Коштошуунун артында жолугушуу күндөр бар дейт. Мына ушул жолугушуу күндөрдө көрүшкөнчө аман туруңуздар.